Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу Фейсбук достор! Бүгүн Кемпир-Абад маселеси боюнча айылыбызда чакан кайрылуу бар. Ошого нааразылыгыңыздарды салабыз. Ушуну бөлүшүп койсоңуздар. Арлама, баштай бериң. Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер! Биз сиздерге Кызыл Октябрь айылынан кайрылып жатабыз. Өзүңөргө белгилүү болгондой, 1,5 жылдан бери Кемпир-Абад маселеси көтөрүлүп, ушул токтобостон чыргайланып, мына бийликтегилер өткөрүп беребиз деп өзбек мамлекетине, ошол боюнда келе токтобостон. Туугандар, эртең Кемпир-Абад маселеси Жогорку Кеңешке ратификацияга кирип жатат. Ошон үчүн мен кайрылаарым: урматтуу Кемпир-Абад жээгинде жашаган туугандар, Алга айылы, Юкоз айылы, Кызыл Сеңгир, Куршап, Жаңы Арык, Правда айылы, Ана Кызыл, Кыймыл, Шоро Башат, Кашка Терек, Айгыр Жал жана мына Мырза Арык, Кароол айылдары, Жалпак Таш, Ак Терек, Үч Капчал. Туугандар, бул жер баарыбыздын жерибиз, бир эле биздин жер эмес. Бул кыргыз элинин менчиги, берилгис жерлер, балдар. 1000 тонна алтынга алмашкыс жер. Керек болсо, Өзбекстандын борбору Ташкент шаарына алмашкыс жер. Бул Кыргызстандын эң керектүү, стратегиялык мааниси өтө чоң рычаг болуп эсептелет. Ошондуктан, туугандар, эртең саат 10го Өзгөнгө келип, акимчиликтин алдында өз пикириңерди билгизип кетиңиздер. Ошого чакырабыз. Баарын кайдыгер болбостон келиңиздер. Эртең ушу Жогорку Кеңештин депутаттарына кайрылалык. Ошол Жогорку Кеңештин депутаттарын эл, биз шайлаганбыз. Депутаттар элдин үнүн угуш керек жана эл тарапка чечиш керек, туугандар. Кемпир-Абад өзбек тарапка кетип калган болсо, анда бизге өтө чоң көйгөй эле жаралат. Чоң тополоң болуп, Баткенден дагы жаман нерсе болуп кетет, туугандар. Ошондуктан эртең баарыңар кайдыгерге карабастан келиңиздер. Ошол жерде өз пикириңерди билгизип кеткиле. Рахмат. Дагы барбы сүйлөй тургандар? Урматтуу ушул жерде жашаган, Кызыл Октябрда жашаган аялдар, энелер, эжелер, кайдыгер болбоңуздарчы. Мына Кемпир-Абадты алдырып кое турган болуп атабыз. Эртең акыркы күнүбүз болуп атат. Эртең саат 9-10дорго Өзгөнгө акимияттын алдына чогулабыз баардыгыбыз. Өтүңүздөр, ушул жакшы жерибизди алдырып койбойлук. Бир эле Кызыл Октябрь эмес, кызыл башка айылдагылар, Кыргызстанда жашагандар, баардыгыңыздарды чакырамын. Кайрылабыз, депутаттарга кайрылып, ушул жерибизди алып калайлык. Чыккыла, айнамайындар, чыккыла, энелер, чыккыла. Айрыкча мына жаш балдардан көрө аялдар барганыбыз жакшы, аялдар ынтылганыбыз жакшы. Балдарыбызды коргойлук, жерибизди коргойлук, алып калайлык. Баардыгыңыздардан суранып, тиленип кетебиз. Чыккыла, балдар, аялдар. Рахмат. Дагы барбы? Урматтуу мекендештер, мен сиздерге кайрылып айтып коеюн. Менин аты жөнүм Улукбек уулу Кыялбек. Ушул сиздер көрүп аткан Фейсбук канал меники. Сиздерге айтып коеюн, урматтуу мекендештер, кайдыгер карабайлы. Бар үмүт элде. Мына 90 депутатка ишеним артып шайладык эле, бирок бүгүнкү күндө эки достун айтканын кылып, коркуп, үркүп, колдоп берүү алдында турушат. Ошондуктан эртеңки боло турган Өзгөнүн акимчилигинин астында кайрылуу болот. Ошол жерге баарыңыздарды чакырабыз. Ушул эфирди бөлүшүңүздөр. Мүмкүн болсо, ушул эфирди бөлүшүп, Мүмкүн болсо, YouTube каналдарга чыгарып берсеңиздер деп суранабыз. Рахмат. Кемпир-Абад Кыргызстандын жери, Кыргызстанда калыш керек. Эфирди көргөндөргө, бөлүшкөндөргө рахмат. Эртең Өзгөндө чогулуш болот, туугандар. Кайра кайталап айтам, саат 10да ушул жерге келиңиздер.